1975 жылдын 21 январы. Кыш өкүмүн жүргүзүп, сыртта кыбыр эткен жан жок. Баймундус айылы ак кардын астында. Катар салынган үйлөрдүн морунан чыккан ак түтүн жасалма булут болуп асманга колун созот. Сырттын суугун тоотпой, өткөрүлбөй калган бүчүлөрү менен да иши жок. Көкүрөгүн ызгардуу суукка тосуп, айыл аралай математика мугалими Тажибай агай келе жатат. Дардалаңдап сүйүнүп алыптыр. Анан эмне кылсын? Бүгүн жубайы Гүлжамал көз жарып, экинчи баласын көрүп келе жатат. Бүгүн Тажибай агайдын үй бүлөсүнө дагы бир ымыркай кошулду. Үй бүлөгө жаңы бакыт тартуулаган жымшык көз кара наристеге Манастын өзүнөн кем эмес Көкжал чоросу Чубактын атын коюп Чубак Жалилов деп аташты. Бекене бойлуу, кыймылы тың кара бала мектеп босогосун аттаган күндөн эле мугалимдердин оозуна алынып, мактоодон түшпөй калды. Атасы да, апасы да мугалим болсо, баласы жаман окумак беле деп кызганып көрө албагандар да, Азамат, атанын уулу ушундай болот деп шыктандыргандар да болду. Кийинчерээк бүт кыргыз элине, Орто Азияга, атүгүл тээ араб өлкөлөрүнө дейре Чубак ажы Жалилов деп аты угулган жеткинчек окуучунун ысмы алгач Баймундус айылында, анан Базар Коргон районунда, андан соң Жалал Абад облусуна, ал мектепти алтын медаль менен бүткөндө эле шамалдай тарады. Ага эжелери Чубактан мыкты окумуштуу чыгат. Болбоду дегенде ата энесинин жолун жолдогон мугалим агартуучу болот деп күбүр шыбыр кылып жатышкан. Бирок жараткан Алланын каалоосу такыр башка болуп, мектепти алтын медаль менен бүтүргөн бала динге берилип, мындан ары диний билим алууну чечет. Ошентип келечектин аалымы Чубак Жалиловдун диний билим алуу сапары Бишкектеги Хазрети Умар Ислам институтунан башталды. 1996 жылы бул окуу жайды ал артыкчылык диплому менен бүтүрүп, окуу жайда мугалим болуп иштей баштады. Ага уда Кыргыз Улуттук университетинин чыгыш таануу факультетинде араб тилинен сабак берип иштеди. Билим кудугунун тереңдигин, айрыкча шарият илими 4-5 жылдык окуу менен чектелбестигин жакшы түшүнгөн жигит 2002 жылы айтылуу Меккеге сапар алды. Айыл шаарлардын энеси деп аталган Умул Кура университетинде алгач 2 жылдык араб тил институтун, андан кийин фыкх факультетин бүтүрдү. Арабтардын 2 түрдүү адам такыр тойбойт. Байлык издеген жана илим издеген адам деген жакшы накылы бар. Жер бетиндеги эң ыйык жердеги, эң белгилүү эл аралык деңгээлдеги университетте илим алып жүргөн учурда да илимге тойбогон талаба окуудан бош учурунда белгилүү аалымдардын сабактарына катышып, кошумча илим алууга баш оту менен киришкен. Шейх Торик Сардар Али устастан фыкх илимин, Шейх Саид Аль-Бухари устастан хадис илимин тереңдетип окуду. Мындан сырткары Шейх Мухаммад Аввама жана Шейх Саид Багдаш сыяктуу бир канча аалымдар менен отуруп, илим коржунун толтурду. Илимге өтө берилгендигин, өзү да байкабай калганын устаз бир жолу мынтип айтып бергени эсимде. Күн сайын багымдаттан мурда сабакка чыгып кетип, кечинде куптандан кийин келем. Бул адат мага көнүмүш болуп, башкаларды такыр ойлобопмун. Бир жолу дем алыш күнү кенже баламды эркелетип колумду созсом, менден жат кишидей чоочуркап качып жүрөт. Ошондо гана үйдүн кожоюну эмес, коноктой эле болуп калганымды байкадым. 2008 жылы Чубак Жалилов деген ысым кайрадан эл оозуна алынып, бул жолу Баймундус же Базар Коргондо эле эмес, тыягы ат башы тыягы Алайдан бери Чубак ажы айтты, Чубак ажыдан сураш керек, Чубак ажы билет деген сөздөр көбөйүп, өлкөбүздөгү диний чөйрөдө жаңы ысым жаңыра баштады. Бул Чубак ажынын Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгындагы фатва бөлүмүндө иштей баштаган учуру болчу. Элдин динге кызыгы артып, түшүнбөгөн көп маселеге жооп издей баштаганы, жаңы эле окууну бүтүп келген устазды бир чети кубандырса, бир чети катуу түйшүккө салды. 10 жылдан ашык илим алып, көптү билем го деп өзүнө ишенген устаз карапайым адамдардан берилген кээ бир суроолорго жооп таба албай калганда, ары намыстанып, ары кызыгып, колунда болгон китебин барактап, муфтияттын фатва бөлүмүнүн чырагы таң атканча өчпөй турган учурлар көбөйдү. 2010 жылы Чубак ажы Кыргызстандын азирети муфтии болуп дайындалганга чейин эле атагы далайга, аты алайга жетип калган болчу. Муфтий кызматында иштеп турган 2 жылдын ичинде Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын
уламалар кеңешинин, муфтинин, казылардын, баш имам хатиптердин билимин, милдетин, жоопкерчилигин шариятка да, мыйзамга да туура келе тургандай жөнгө салып, туура багыт көрсөтө алды. Акты ак, караны кара деп, баарын шарият жолу менен чечкен чечкиндүү муфтийдин алгылыктуу иштери кээ бир төбөлдөргө жакпай, аны муфтияттан кетирүү аракети башталды. Бирок Чубак ажынын муфтияттан кетүүсү кыргыз эли үчүн Аллах Тааланын ырайымы жана белеги болду. Ошондон кийин гана Чубак ажы өзүнүн кыла турган кызматы элдин арасында экенин, эл менен чогуу болуп, элдин суроо талабына жооп берүү мойнуна жүктөлгөн оз уйпа экенин байкап, этек жеңин түрүнүп кызматка киришти. Дин таратууда заман талабынан артта калбай, учурдагы техникалык маалымат каражаттарын туура колдоно алганы Чубак ажынын элге бат жетүүсүнө себеп болду. Телевидение, радио, интернеттеги социалдык тармактар, гезит, журнал, айтор маалымат таратуучу каражаттардын баарын колдонду. Ушунусу менен бир эле өлкөбүздөгү эмес, кошуна өлкөлөрдөгү мусулман бир туугандарыбыздын үйүнө чейин кирди. Коом менен дайыма аралаш болуп, күнүмдүк болуп жаткан ар бир ишке көңүл буруп тургандыктан, динге туура келбеген же улуттук баалуулуктарыбызга шек келтирген кандай иш-аракеттер болсо, кечиктирбей, ошол замат ага карата пикирин жазып же айтып чыкчу. Ушунусу менен бизге жат батыш маданиятын жайылтууну көздөгөндөрдүн көзүнө чыккан чыйкан болгон. Ошону менен катар саясат, экономика, философия, психология жана башка илимдеринен четте калбай, кээ бир диний маселелерди ушул илимдер менен байланыштырып түшүндүрүп, коомдогу түрдүү катмардагы адамдардын баарына жеткирүүгө жетишти. Диний маселелерди элге жеткирүүдө Чубак ажынын оюнун тунуктугу, сөзүн жалпак тил менен түшүндүрө билгени чоң роль ойноду. Азил аралашкан сөздөрү, суроонун мазмунуна жараша айтылган кыйкым жооптору элди өзүнө тартты. Шыпыргыны тургузуп койсо эмне болот деген суроого, алганга оңой болот деген сыяктуу жооптору анын чукугандай сөз тапкан сөзмөр экендигине далил. Чубак ажынын Чубак ажы болушуна анын илими чукугандай сөз тапкан сөзмөрдүгү, алдын көрө билген көсөмдүгү эмес, күнү түнү таалыкпаган мээнеткештиги себеп болду деп айтсак болот. Ал күн сайын китеп окуйт эле, гезит журналдарга макала жазат эле, телевидение, радиого барып суроолорго жооп берет эле, эркектерге, аялдарга өз-өзүнчө сабак өтөт эле, журналисттерге интервью берет эле, жер-жерлерди кыдырып айыл эли менен жолугушат эле, чет өлкөдөгү мекендештерибиз менен байма-бай жолугушуп турат эле. Анын үч бөлмөнү ээлеген 5 тоннадан ашык китептери эле аалымдын китепке болгон кызыгуусун айгинелеп турат. Бирде минип жүргөн унаасын сатып, анын акчасына 1 тонна 700 кг китеп сатып келгени эсимде. Устаз менен бардык сапарларында шериктеш болуп, үзөңгүлөш жүргөн досу жана сыйлуу бир тууганы, белгилүү аалым Абдышүкүр Нарматов устаз, Чубак ажынын китепкөйлүгүн мынтип эскерет. Агиши менен кайда барбайын, чөнтөгүндөгү болгон тыйынына китеп ала барат эле. Аэропортко келгенде, азыр дамыланын китептери перегруз болот деп тамашалап калчумун. Айткандай эле жүктүн салмагы ашып кетчү. Аялдар менен базар араласаң, чыкмагың чоң түйшүк экени белгилүү. Чубак ажы менен китеп дүкөнгө кирсең, чыкмагың азап. Эки жолу кофе ичип келсең да, дагы эле кыдырып жүрөт. Диний китептер эле эмес, гүлдү кантип өстүрүш керек, алманы кантип сугарыш керек деген сыяктуу китептерди барактап, кызыгып карай берет эле. Акыркы чыккан китеп, кайсы тематикада болбосун, аны бир колуна алып, барактамайынча өтчү эмес. Аз убакыттын ичинде Чубак ажы эл арасында бир гана өзүнүн кадырын өстүрбөй, динге кызмат кылып жаткан жалпы молдолордун, имамдардын, даватчылардын кадырын да көтөрдү. Элдин динчилдерге болгон көз карашын жакшы жагына өзгөрттү. Бийликтеги адамдарды динге көңүл бурууга, мусулмандар менен эсептешүүгө аргасыз кылды. Бир сөз менен айтканда, элдин бардык катмарына жагып, баарынын жүрөгүнөн орун алды. Берүүчү да, алуучу да жалгыз Аллах Таала экенин эч бир мусулман тана албайт. Аллах Таала пенденин тагдырына эмнени жазса, пенде ошону көрөт. Кыргыз элинин бактысына өзү ырооллогон аалым устаздын өмүрү да кыска экенин эч ким билген эмес. Баарыбыз эртең да, бүрсүгүнү да Чубак ажынын сабагына катышып, сурообузга жооп алып, куйкум сөздөрүн угуп, кызыктуу жоопторуна күлүп жүрө беребиз деп ойлогонбуз. Бирок андай болгон жок. 2020-жылдын 11 июлунда ый, кайгы жана муң менен таң атты. Бул күнү атадан жетим калган уул, кыз эле эмес, же күйөөдөн жесир калган жубай эле эмес,
Аалым уулунан айрылган эл ыйлап таң атырды. Бул күнү жер таянган ата жөрмөлөгөн бала ыйлады. Бул күнү кылым жашаган кары, он гүлүнүн бир гүлү ачыла элек жаш ыйлады. Бул күнү ак жоолукчан эне, ак калпакчан ата ыйлады. Бул күнү күлкүдөн башканы билбеген кыз, оюндан башканы билбеген бала ыйлады. Бул күнү дос да, душман да ыйлады. Бул күнү баары ыйлады. Бул күнү элдин сүймөнчүгүнө айланган чыныгы эл уулу, үч уул, үч кыздын атасы, Чувак Ажы Жалилов эски өнөкөт оорусуна, ааламды каптаган кара бале пандемия кошумча болуп дүйнөдөн өткөн эле. Эл уулу, эл сыймыгы Чувак Ажы артына ат көтөргүс эмгегин калтырды. Чувак Ажы айткан деген маселелер ооздон оозго, улуудан кичүүгө өтүп, улам-улам жаңылана берерине шек жок. Аалым уулун сагынган эли үчүн устазыбыздын беш китеби, видео сабактары жана ооздон оозго өткөн куйкум сөздөрү пайдалуу сабак боло берерине ишенебиз. Сиз ар дайым биздин эсибиздесиз. Көргөн адамды бир жылмайткан жаркын элесиңиз көз алдыбызга тартылып, жүрөгүбүздө өмүр бою сакталасыз. Аллах Таала сиздин билип-билбестен кылган күнөөлөрүңүздү кечирсин. Кабырыңызды нурдуу, акыретиңизди абат кылсын. Кыяматта жеңил эсеп менен бейишке киргизсин. Бул дүйнөдө дин үчүн кылган мээнетиңиздин дөөлөтүн акыреттен көрүңүз.